Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен, Калыбектен өзүңүздөр көрүп турган дерзкий бир чекчейген өспүрүм сатууга чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Кандай өспүрүм болду, Калыбек маалыматты берсе, сиздер лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кайсыл жерден көрүп жатасыздар? Дерзкий өспүрүм издегендер Калыбек менен байланыша бересиздер, туугандар. Жакшы ниет кылып жүргөндөр, жакшы ат кыламын деп ниет кылып жүргөндөр байланышасыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле өспүрүмдүн сүрөтү келип калыптыр. Калыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Калыбек? Өспүрүмдүн өртү келиптир, жаныбар. Өспүрүмдүн өтө өртү. Өтө. Терилери дагы тунук го жаныбардын. Таза нерсе келди. Тазасы келди. Чөт казыгын дагы тартып койгон, ака. Туяктары тазабы? Таптаза баардыгы. Бул өспүрүм деп калдык, жылтырайт го жаныбар. Жашы кандай болду, Калыбек? Кабактары, көздөрү тунук жаныбардын. Мына рас, ака. Тишинен тартайлы. Тишин тартып коелубу? Мына жооштук өтө жоош. Жазга 3 жашар болот, ака. Уже үч экен да, бышты. Болду уже. Жаз келди, мына бышты деп кое берели. Кабактары, кашкалары жайында экен, жал куйругу суюк экен. Породасы кандай эми мунун? Породасы таза дончак, ака. Дончактын тазасы. Тазасы. Оригиналыбы? Оригиналы, тавросы менен, ака. Конзаводдуку. Конзавод. Бою 1,65, Расул ака. Сен нарагына турсаң. Мен боюм 1,70, 65 өлчөп алып. 65 өлчөп алат. Колго жоош экен жаныбар, а? Колго жоош, мына мингенде дагы үн чыкпай турат, ака. Мына конзаводдун өзүнүн бир эмеси экен дагы, бир конзаводдуку. Конзаводдон чыккан. Ростовский ошондо? Таза. Таза Ростов. 65 өлчөп алат. 65 өлчөп алат. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Мына артынан, алдынан көрүңүздөр, мына шамал экен жаныбар. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул объемда 5-5 дейм, кое бергениңде эле кетип атат го. 5-5, ака. Үстүнө отурган адам, айтам го, отурган адам алып кетет, ака, кудай кааласа. Үстүнө чыккан адам алып кетет. Алып кетет. Секен бастырчы, мындай чаткаяктарыны байкайлы, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, көңүлүңүздөргө туура келсе байланышасыздар, туугандар. Повороттор өтө сонун келген, ака. Повороттор, тарбиясы келген. Тарбиясы жүз. Боюн 65 өлчөп алат. Кайманат койдуңбу, кличка? Гром деп койдум, ака. Гром деп койдуң. Дерзкий нерсеге дерзкий нерсе коюш керек да. Дерзкий өспүрүмдү өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Токтотпой чапчу, мына дончак сүйүүчүлөргө десек дагы болот. Жал куйругунун, мына конзаводдун бренд тавролору да турат. Өзүн алып жүрүштөр өтө сонун экен, баягындай эме кылбай, оңго солго таштап, кабак, баш, мүчөлөрдү бериптир жаныбарга. Көчтөрү, үстүлөрү да өтө сол, ака. Мына узактан, жакындан көрүүчүлөр жакшы, сиздерге жакшы болуш үчүн алдынан, артынан тартып коелу, туугандар. Гром болду кайманаты. Эми Громдун баасыны, туугандар, сиздер менен чогуу угабыз. Болду эми жаныбар. Мындай жал куйруктарын да тартып коелучу. Кичине тердеп кетти, ака. Тердей түштү. Кабактарын кайрадан, дыханиялары жакшы экен, а? Өтө жакшы. Тени башына жооп бересиң буюрса. Ден соолугуна териде турат, Расул ака. Жал куйругу өзү ушундай. Мына дончакты көрүнүп турат, ака. Туяктар така кагылганбы? Төрт тең кагып койдук, ака. Бул эми төртөөнө тең кагылган. Улак булак көрө элек болсо керек эми бул. Улак көрө элек, ака. Тарбияга түштү. Тарбияга эми түштү. Бир 2 жыл бар дейм улак. Мына бир конзаводдун брендовый эмес экен, таврос экен өзүнүн, э? Билгендер буну билип алат, Расул ака. Кайсы конзаводдук экенин дончак менен жүргөндөр билип алат деген. Эми, Калыбек, баасын айтпайсыңбы, баасыны? Расул ака, баасын жакын кылып эле коем, ака. Жакын кылып, жабыштырбайт экен да. 5800 коем. 5800 доллар. Алганыма карап эле коюп сатып. Келгенине карап эле. Кудай кааласа кетип атат. Эми номерлерди айтып өт, Калыбек. 550. +996 550. 22 02 65. 22 02 65 номери менен байланышасыздар, туугандар. Громду колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.